Адам баласы кай жакта жүрбөсүн, анын туулган жерге болгон сүйүүсү эч качан бөксөрбөйт. Мекендин жаркыраган күнү, дайра менен бир болуп мелмилдеп аккан суулары, дей койчу адам көз жоосун алган табият сулуулугу кимдерди гана ыр жаздырбайт. Көкүрөк көөдөнүңдү абаң жарып, өзүңдөн бир башкача кубат алып, бой керет бийик-бийик тоолоруңда мен сенден төрөлгөнгө сыймыктанып, айылым сагынганда көздөн учуп, баргым келет канат улуп сага сызып, жол боюнда дарактар салам берип, кучагына алат элин бекем кысып, энелер мейман кылып эзип курут, асманда салкынаба калкып булут, сөз менен жеткире албайм көк белимди, эс аламын көк жөбүн төшөк кылып, саамайымдан сылап мени шамалың, билем баарын мени канча аядың, тагдырымдын буйругуна баш ийип, мээримдүү кучагыңда жашадым. Туратова Гүлбарчын Жаныбековна 1981 жылы Ош облусунун Нокат районундагы Көкбел айылында төрөлгөн. Көп жылдар мектепте мугалим болуп эмгектенген. Бир нече сыйлыктардын ээси, Асылзат төш белгисинин жана пионердин 50 жылдыга боорукерлер үйү дипломдору менен сыйланган. Учурда Актал адабий чыгармачыл бирикмеси менен тыгыз байланышта болуп, чыгармачыл иште үзүрлүү эмгектенип келе жатат. Москва Актал чыгармачыл тобунун координатору акын, үй бүлөлүү 3 баланын энеси. Жакшы адамсың, мага ошондой сезилет. Жаркырап ырларымда кезигет, жүрөгү жаш баладай таза назик, жагымдуу сөздөр менен эзилтет. Шүүдүрүмдүн тамчысындай дилдейим, сөздөрүмдүн эң жакшысын иргейин, акмалаймын кээ дузактан караның, сен бар үчүн кайгы капа билбеймин. Десе десин ким бирөөлөр ушак кеп, жүрүш турушу начар эле ушул деп, кулак салбай жүрөгүмдү тыңшайын, жакшы гүлдөн жан дүйнөмө эгип кет, жакшы гүлдөн жан дүйнөмө эгип кет. Бүгүнкү каарманыбыз эл катары чет жаккада иштеп, бала бакырасына жакшы жашоону тартуу этүүнү кыялданган күчтүү айымдардан десек болот. Ырактарда иштеп, күндүн ысык суугуна карабай, кичинекей чөрпөлөрүнүн келечеги үчүн кам көрүү аял үчүн албетте жеңил эмес. Жашоо кыйынчылыктарына чыдап түтүп, жана да калем шилтеп жүргөнү бул нагыз кыргыз кызынын кайраты бекем экенин далилдейт. Мен негизи 2008 жылдан бери Москвадамын, барып келип дегендей. Анан ал жакта жакынкы 3 жылдан бери мен ушул активдүү катышып келтам десем болот да. Негизи ушундай майрамдарга, кандай десем, ал жерде ар кандай кружоктор бар, ыр жазгандар, комуз черткендер, атайын ошондой кружоктор ачылган. Кыргыздар үчүн бул негизи эле, анан башка улуттар үчүн негизи жок экен ал жактачы. Бир эле кыргыздар үчүн ыр, би, спорт, көптөгөн нерсеге бир эле жумуш деп эле жумуштун артынан эле жүрө беришпей, ошол нерсеге жетишкендер бар. Анан мен ошо Facebook өзү негизи кичинемен эле ыр жазчумун. Ыр жазып, ырданга кызыкчумун. Бул бара-бара бул нерсе өчүп кетти да, мындайча айтканда, жазбай калдым. Себептери турмушка чыктым. Анан ошол себеп болсо керек. Кийин Москвага баргандан кийин Facebook'ка бир ыр киргизип койсом, Зарылкан Өмүралиева деген эже бар. Ошол эже ырларын ыр жазат окшойсуң, дагы улант ушуну деп ошол эже көп түрткү берди. Ал эже ошо Москвадагы эмгектенген талант ичинде кайнап аткандар, мындайча айтканда, сыртка чыгара албай аткандарга көп жардам берет экен да. Бул дүйнөнү жалган дейбиз, сүйөбүз, үмүт издеп ким бирөөнү күтөбүз, жакшы сөздөр өзүбүздө жоктуруп, башкаларга капа болуп жүрөбүз. Сен өтөрсүң казы карта май чайнап, мен өтөрмүн бак ырга жокко бир жайнап, көзү өссө жакшы адам деп айтабыз, тирүүсүндө кала албайбыз бир сыйлап. Биз адамбыз эки жүздүү жаралган, пайдаланып олжо чыкса жаланган, жакшы сөздү ичке сактап аянып,
катачылык сыр сакталбай таралган. Мекендин таза абасын кере жутуп, ырахаттана дем алып, биз менен өз өлкөсүндө мынтип баарлашып отурганы бакыт эмей эмне? Азыркы күндө мен ошо бир китебим чыкты. Алмайлык деп жана акындар деме жаңы эми өсүп келаткан акындардын арасына мен дагы кошулуп калдым. Кудай ошо ошонун ичинен кичине ырларым чыкты. Негизи менин көптөгөн ырларым бар болчу, анан аларды дагы текшерип, кайра китеп кылып чыгарганга мүмкүнчүлүктөр бар Москвада. Ошо буюрса жакында чыгарам деген ойлорум бар. Кайда жүрбөйлү киндик кан тамган жерибиз баарынан кымбат. Очок казан асылган айылдагы керемет күндөр көзгө элестегенде кантип жакшырлар жазылбасын. Ушул алыс-алыстардан бир кучак сагыныч менен келген кезде апасын зарыгып күткөн балдардан өткөн бактылуу жан болбосо керек. Көптөн бери келем, ошо эки көзүм төрт болуп самолетко отурганда эле элдер уктап келсе мен чекчейип келдим. Эки көзүм балдарымда болду да. Анан келсем эме кичинекейим апама айтат экен, сиз видеого тартып туруңчу, мен апам кантип тосуп алганымды көрөсүз дептир да. Аны апам унутуп калыптыр, аны келип эле кучакташып эле ушинтип башкача тосуп алышты. Өзүңүн үйүң, өзүң өлөң төшөгүң дейт го, өзүңүн элиң, жериң баары башкача. Сен жылмайсаң, жарык деп күндө жылмаят. Бул бакытты чансам эгер кыянат, бакыт байлык баарысы өзүң болдуң. Сен бар үчүн ааламда мага жылмаят. Балам менин бар байлыгым, тирегим, балам менин акылым, жан эрмегим, балам менин өмүрүмө үмүт берген, балам менин кичкинтайым, зирегим. Эркелешип, тосуп чыгып жолумдан, кое бербей кармап алып колумдан, мени унутуп кол баштыгым карашып, ошол күндөр эч кетпейт оюмдан. Эне мээримин чынында эч нерсеге теңеп болбойт. Балдары менен божурап, бактылуу күндөрдүн кыйла сапары карып, кайрадан жолго чыгууга аттанган убакта апасына болгон ишеними дагы да күчтөнүп, өйдө ылдыйда жөлөк болчу апасынын бар экенине миң шүгүр айтты. Апам мен эң бир дүйнөдөгү орду өзгөчө адам катары, аял катары билем. Анан апам бизди ушу башкача багып чоңойтты да. Жанагы өзү жебей, ичпей, кийбей, бизге кийдирип, чоңойтуп, биз деле эми жаштайбыздан жыргап кетип эле чоңойгон жокпуз, кыйынчылык тартканбыз. Ошонун бүт баарын апам бизди таштабай чоңойту, чоңойткону аз келгенсип, азыр мына эми балдарыбызды да чоңойтуп атат да. Ошон үчүн мен апама ушунчалык ыраазычылык билдирет элем, апам баарына шүгүр дейм. Апам негизи өзгөчө аял да. Сана тартып мени көп ойлонуп, уктай албай түн ичинде толгонуп, секунд сайын көз алдыңа элестеп, түштөрүңдү оң жагына ой жоруп, сиздей мээрим бере албадым балама, эң жутту өзүң апа ааламда, сиз бар үчүн башым бийик көтөрүп, капаланбай дайым күлүп жашайымда. Бакыт жолун ачса экен деп тилейсиз, айтар сөзүм көздөрүмдөн билесиз, оорубаңыз узак жашаң бактыма, канча мактоо айтсам дагы жетишсиз. Мен баратып жолундан жаза тайып, турмуштун кыйын жолун тандап алып, канча чачың агарганга себеп болдум, жашоомо үмүт берген өзүң болуп. Мен баякы тентек кызың апаке, барам бир күн алдыңа күндөй жанып, ыңаалап бул дүйнөгө келгенимде, сүйүнүп ак сүтүңдү бергениңде, бар өмүрүң жашооңду мага арнадың, ыраазы бол ак сүтүңдү бергениңе. Биз каалайбызбы, каалабайбызбы, ай жылдар билинбей улана берет. Ошол зуулдап өткөн убакыт аралыгында ийгиликке жетип, ким бирөөгө пайдабыз тийип жаткан болсо, анда өмүрдүн текке кетпегени десек болот.
Негизи эле башка улутка караганда биздин кыргыздар жогорку иште көп иштешет. Жогорку иште иштешет дегеним офистерде, анан кийин мындай кара жумушта аз кылып калдык да. Биздин тил орус тилине жакшы ыңгайлуу тил экен. Биздин тил эң жакшы, эң сонун тил экен деп билем да. Орусчаны дагы без акцент сүйлөшөт көп кыргыздар. Анан бир жерге жумушка барсаң кыргызсыңбы деп сразу эле алышат негизи. Анан башка улуттарга караганда биздин кыргыздардын иши жакшы, Кудайга шүгүр. Бизге жакшы ыңгай, жакшы шарттарды түзүп беришкен. Мигрант акындар көтөргөн жүк чынында оор. Өз көзү менен көргөн кыйынчылыктар, талкаланган тагдырлар, анан да өздөрү тарткан жашоо арабасы кантип жүрөккө оор келбейт дейсиз. Ошонун баарын ак баракка жазганда гана көөдөндө аз да болсо тынчтык болору ырас. Баягыдай каткыргын таш жарбай, тээ өткөн күн унутулуп эсте калбай, байлык бийлик сулуулукка кызыкчу калды баары, азыр аларга таң калбай. Бир мезгилдей шайыр болбой жай басып, баратамын тээ чокуда бел ашып, жакшы жаман тараздасы бирдей тең, жүргөн сүймүн кумга сиңип кээде ташып, көөдөндөр сокур болуп баратат, куру кыял ойлор менен таң атат, тиричилик кул сыяктуу жалданып, убакыттар шашып кайда баратат. Жардамга кол сунбай күлө карап, убакыттар үмүттөргө алданат, санаанын сормо сазга салып коюп, жыргалы кайгысы да бир жарышат. Мезгилдин сөзүн сүйлөп акын калкы, ырларды жаза берген жаз талыкпай. Сүйүнү өмүр баркын сүйлө акын, сөздөрүң укмуш сонун куюлушуп, ырларың болсун элге ак жарыктай. Сен бар үчүн күн кечкирип таң аткандыр, сен бар үчүн көл чайпалбай тын жаткандыр, жакшы адам жакшы буюм көргөнүмдө ойлор кетет бир сен үчүн жаралгандыр. Сен бар үчүн жаз келди куштар сайрап, сен бар үчүн бак дарактар бүчүр байлап, мына ушунун баарысы өзүң үчүн, сен анткени жакшы адамсың көзүң жайнап. Сен бар үчүн кыштын күнү жылуу болуп, сен бар үчүн жай ысыгы салкын болуп, жолукканда чарчаганым сезилбеген, сен бар үчүн бул жашоодо жарык болуп. Сыйлашалы жүрөк согуп турганда, жакшы сөзүң эч аянба курдашка, көңүл чиркин айнек сынды билебиз, аяпаны сындырбастан кастарла. Сүйүшкүлө жүрөк согуп турганда, бири-бириңден мээримиңди аянба, кусалыктын жеткирбестен чегине, кабарлашкын жакыныңды сагынтпа. Сырдаш кыла жүрөк согуп турганда, өмүр өтөт көздү ачып жумганча, аккуулардай көккө учуп асылдар, бул жашоону бекем карма урматта. Арзуңду айт жүрөк согуп турганда, мээнет кыл ак эмгектен талыкпа, убактыңды куру бекер коротуп, өзгөлөрдүн жашоолорун аңдыба, өзгөлөрдүн жашоолорун аңдыба. Бүгүнкү кыйын күндөр эртең эң сонун бактылуу күндөрдү жетелеп келерине чоң ишеним артып, алыс-алыстарда иштеп жүргөн ар бир мекендешибиздин аман эсен мекенге жарык жүз менен келчү күндөрүнө баарыбыз биргеликте күбө болсок дейбиз.